Бишкекте жаңы үйлөрдүн борбордук жылуулукка кошууга тыюу салына турган болду. Бишкек жылуулук электр борборундагы соңку авария советтик доордон калган борбордоштурулган системанын кемчиликтерин дагы бир жолу ачык көрсөттү. Бир жерден биринчи райондон экинчи районго ошол элементи жылуу трассада 5 градустан 15 градуска чейин потери болот да, жоготуу болот да. Бул колоссальный жоготуу. Кыргыз өкмөтү альтернатива катары локалдык чакан жылуулук электр борборлорун курууну пландаштырууда. Ошол эле маалда бизнес альтернативдик энергия булактарына өтүүгө чакырып келет. Эл аралык энергетика агенттиги жакынкы 3 жылда кайра жаралуучу булактардан алынган электроэнерганын үлүшү кескин өсүп, ал эми күрөң энергиядан болгон көз карандылык азаят деп прогноздоодо. Дүйнөлүк электр энергиясын өндүрүүдө кайра жаралуучу энергия булактарынын үлүшү 3 жылдын ичинде эле 29%дан 36%га чейин өсөт деп прогноздолууда. Бишкекте жаңы үйлөрдү борбордук жылуулукка кошууга тыюу салына турган болду. Министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров мындан ары Бишкек шаарында курулган көп кабаттуу үйлөрдү борбордук жылытуу системасына туташтырууга тыюу салуу керектигин айтты. Энергетика министрлиги болсо чакан тесттерди куруу пландалып жатканын айтып, тариф саясаты өзгөрөт деди. Борбордук жылуулук система, борбордук суу канал деген сыяктуу борбордоштурулган система советтик доордон калган эски өнөкөт. Биринчиден, бул чоң системанын ишинде мүчүлүштүк пайда болгондо көп адам жабыркайт. Муну Бишкек жылуулук борборундагы соңку авария тастыктады. Жана мындай чоң системаны кайра калыбына келтирүү дагы чоң чыгымды талап кылат. Бишкек жылуулук электр борборундагы авариядан улам бишкектиктердин 66%, тактап айтканда 2500 көп кабаттуу үй жылуулук жана ысык суусуз калган. Ошондой эле 63 медициналык мекеме, анын ичинде төрөт үйлөрү, 84 бала бакча жана 54 мектеп жылуулуксуз калып, окуучулар онлайн окууга өтүүгө аргасыз болсо, ооруканадагы бейтаптар жеке клиникаларга которулду. Экинчиден, шаардын чыгыш бөлүгүндө жайгашкан ТЭЦтен жогорку райондорго же батыш тарапка жылуулук тартып барууда техникалык жоготуу дагы көп болот. Себеби жылуулуктун көбү жер алдында калат. Энергетика министринин орун басары Талайбек Байгазиев биринчи радиого берген интервьюсунда Бишкектеги жаңы курулуштарды жылуулук менен камсыз кылуу үчүн кошумча отун каналар курууларын айткан. Келечекте мини ЖЭП курууну пландап жатабыз. Бул демилгени түрк инвесторлору да колго алууда. ЖЭП 500 мегаватт кубаттуулукка ээ болушу мүмкүн. Анын 150 мегаватты электр энергиясы, 350 мегаватты жылуулук энергиясы. Ошондой эле насостук станциялар дагы бар. Анын ордуна балким кичи ЖЭП же мини казандарды да курабыз, деди энергетика министринин орун басары Талайбек Байгазиев. Ошону менен катар тариф саясаты өзгөрө тургандыгын дагы кошумчалаган. Азыр жаңы тариф киргизебиз дегенден алысмын, бирок ал иштеп чыгуу стадиясында. Жаңы тариф саясаты ийкемдүү болушу мүмкүн. Кечинде электр энергиясы кымбатыраак, ал эми түнкүсүн арзан болушу ыктымал. Тариф саясатын сөзсүз өзгөртүү керек. Бул жакшы нерселерге алып келет. Ыңгайлуу жашоо үчүн төлөш керек. Талайбек Байгазиев, энергетика министринин орун басары. 2023 жылга жылуулук энергиясынын пландык баасы 1 гигакалория үчүн 2918 сом болсо, шаардыктар ага 1248 сом төлөшөт. Ошентип сатылган ар бир гигакалориядан Бишкек ЖЭП 1670 сом чыгым тартууда. Албетте тариф саясатын карап чыгуу дагы зарыл, бирок системанын өзгөртмөйүн бир гана тарифти кымбаттатуу менен маселени чечүү мүмкүн эмес. Биринчиден, тармактагы коррупцияны жоюу үчүн мамлекеттин катышуусун минималдаштыруу зарыл. Бул өз кезинде жылуулук жана электр энергиясын товар катары кабыл алууга дагы шарт түзмөк. Экинчиден, бир гана көмүр же газдын көзүн карабай жашыл энергия булактарына өтүү. Кунчубек эми мына ушул ТЭЦ деги авария бул биринчи болуп аткан окуя эмес. Бирок ошентсе дагы биздин өкмөт өткөндөн сабак албайт экен. Дегеним 2018 жылкы аварияда кандай гана өзгөчө кырдаал жаралган. Ооруканалар сыяктуу социалдык объектилер жылууксуз калып, канчалаган адам ошол операциялык столдун үстүндө кыйын абалда калганы баарыбызга белгилүү да. Борбордоштурулган системадан кетүү керектиги айтылып эле иш жүзүндө эч нерсе өзгөрбөгөнү белгисиз болду. Дегеним, мына жакынкы эле аварияда албетте бул жолу анчалык масштабтуу болгон жок, бактыга жараша, бирок ошентсе дагы мисалы үчүн мектептерди онлайн системага өткөрүүгө аргасыз болушту. Больницалардагы бейтаптарды кайра эле келип жеке клиникаларга которушту. Айтор, абал эч кандай өзгөрбөгөнүн көрдүк да. 2018 жылы ошол биз ошол авария болгондо как раз ошол мында мен больницада болчумун. Мен өзүм жонторум менен сездим да анычы. Себеп дегенде больницаларда жылуулук болбой калды, жылуусу болбой калды, журкан менен жаттык дегенде ар бир ошондой социалдык объектилерге ошол эле больницаларга биздин тиги мобилдик котельный деп коебуз, ошолорду сунуштаганбыз да.
Geçe öyle avariya bulgunda, ben Şağaletteki nemege ordum da, perinatalni centrde роддомго барып, тиги врач менен сүйлөшүп, главврач менен сүйлөшүп, көрдүк, ал жерде сууну төгүп салыптыр да, мисалы үчүн. Ушундай учурда, авариялык учурларда тиги мобильный котельный болсо, мисалы, аны прицепке байлап алып туруп эле, ошол больница болобу, мисалы үчүн, особый объекттер болобу, ошол жерге жетелеп барып туруп эле, коюп туруп, жүргүзүп уже отопление берип, жылуулук берип койсо болот да. Эми бул өзгөчө жагдайларды айтпаганда деле борбордук жылуулук системасынын толгон-токой башка кемчиликтери бар. Ошол эле техникалык жоготуулар жөнүндө айталы. Мисалы, биздин ТЭЦ Бишкектин чыгыш бөлүгүндө жайгашкан, ал эми шаардын ошол эле түштүк же болбосо батыш тарабына жылуулукту тартып баруу ТЭЦтен канчалаган техникалык жоготуулар менен коштолуп атпайбы? Биз жердин алдын эле ысытып, жылуулуктун көбү жердин алдында да калып атат. Мисалы үчүн, эгерде трассадан эле өзүн ала турган болсок, бир жерден, биринчи райондон экинчи районго ошол нементи жылуулук трассада 5 градустан 15 градуска чейин потеря болот да. Жоготуу болот да. Бул колоссальный жоготуу. Бул эле эмес, андан сырткары ал жерде тиги насостордун күчү көбүрөөк керектелинет да. Анан давление берилет мисалы үчүн. Бизге келип аткан мисалы ТЭЦтин өзүнөн 70 градус чыкса, биздин үйдүн астына келгенде ал 55 градуска чейин келет да. Анан ошол 51 градус ошол ар бир квартираларга берилет да. Ортодо ошол 5 градустан 15 градуска чейин жылуулук жоготуу болот да. Борборлоштурган жылуулук системадан кетүү аябай эле ыңгайлуу. Октябрдын 15-инен баштап 10 күн минусовый температура болгондо анан жылуулук берилет деп айтылып атпайбы? Бул жерде болсо ал нерсе болбойт да. Эгерде отдельный өзүнчө котельный болсо, мисалы үчүн ал жери кайрылып, ушул суктар башталды, жылуулук бересиңерби деп айтса, жеке компаниялар аны жылуулукту бериши да мүмкүн да. Ушундай көп ыңгайлуу жактары бар да. Анын үстүнө эми азыр климат дагы өзгөрүп жатканын эске алуу керек да. Дегеним мурдагыдай салттуу кыш жок. Октябрдын аяк ченинде башталып, анан апрелге чейин созулган. Азыр январь-февраль айында биз 15-20 плюс деген градустарды көрүп атабыз да. Бирок ТЭЦ болсо баягы эле калыбында иштеп, үйлөрдү ысытып атат. Элдер эшик терезесин ачууга аргас болуп, чын чындап келгенде биз көчөнү эле ысытып атабыз. Бул жерде баягы мындан ары климат мында да акы эле өзгөрөт. Кыш күндөр абдан кыскарып атат. Андан тышкары, мисалы үчүн, күтүүсүз суук, анан күтүүсүз күндүн ысып кетиши деген болуп атат. Ошого жараша биз өзгөрүүлөргө барышыбыз керек да. Болгондо дагы чукул өзгөрүүлөргө. Погоданын өзгөрүүсүнө жараша аны системалык сыяктуу мындай настроить этип койсо болот да. Мисалы күн жылганда, азыр күн жылуу болуп атпайбы, ушул учурларда ал тиги немен жылуулукту жабат, суудун келгенин жабып, анан кайра кетет да. Анан ошол эле дагы Бишкекте мисалы үчүн канчалаган офистер бар, мисалы үчүн да, правительственный зданиялар бар, ошол жерлерге деле там эртеден кечке түнү менен иштейт да. Аны модернизация жасап туруп, эртең менен 7:00 баштап отопление берилип, кечки саат 6:00 кийин аны тиги азайтып койсо болот да. Ошо сиз айткан ошондой болуппайбы? Азыр тиги эч кандай система жок, модернизация болгон эмес. Ошонун айынан көп аябай сиз айткан абалын эле жылытып атабыз да. Ошондой маселелер бар да. Азыр эми мына өкмөт ТЭЦти модернизация кылабыз деп атат да. Анан ушул жерде бир мындай суроо пайда болуп атат. Негизи бул жылуулук борбордоштурулган жылуулук системасы бул Советтер Союзунан калган эски өнөкөт. Болгондо дагы толгон-токой кемчилиги бар өнөкөт. Азыр дүйнө өзгөчө биз өнүккөн коомдор жөнүндө айтып турган болсок, азыр эмес, эчагы эле алар борбордоштурулган система деген түшүнүктөн негизи эле баш тартышкан. Децентрализация деп коебуз, бул бир гана жылуулукка тийиштүү эмес, керек болсо эң башында ошол бийликти теги борбордоштуруудан баш тартуу, бир колго топтоодон баш тартуу, көбүрөөк локалдашуу деген системага өнүккөн коомдор эчагы эле өткөн. Биз тескерисинче дагы деле кайра келип биз ТЭЦти жаңылоо, модернизация кылуу деген нерсе менен жашап атабыз да. Анын ордуна жаңы альтернативаларды сунуштоо, башкача жолдорду кароонун ордуна. Мисалы үчүн Бишкекти 4-кө, 5-ке райондорго бөлүп берип туруп эле атайын ушул от казандарды койсо болот да, котельный деп коебуз. Ал бирок ал только жылуулук үчүн эле, жылуусу жылуулук үчүн эле иштейт да.
Бул бир аз убакыт керек болот буга. Анан экинчи тарабы аябай ыңгайлуулук эмнеде. Bunu ar bir üyge, ar bir tegi, jılığı komplekste dağıtmayız mı? Oşları koyup boysak bu. Azı bizde misal üçün 20'dan 20'a çıkıl bizden kateline var bayağı jeke. Biz kurup işte dağıtkan. Birok bu yerde bazı kımbat rak bu. En akırkı alıcıga basında эсептеп көргөндө квадрат 1 квадрат 1 чарчы метрине 65 сомдон 70 сомго чейин чыгат да. Биз азыркы жептен алып атабыз, эне менен жылуулукту, жылуу сууду ал жерде дотация менен болот да. Дээрлик жарымын мамлекет өзү төлөйт. Бул эми баардыгы тарифтерге байланыштуу, тариф саясатына байланыштуу. Жакында эле көрдүм, ошол Бишкек ТЭЦ'тин жетекчиси айтпады, уже тариф саясатын алмаштырып атабыз деп. Бул туура кадам деп ойлойм. Албетте, тариф саясаты сөзсүз түрдө өзгөрүшү керек. Биз мисалы үчүн дагы деле жылуулук толобу, сууну болобу, электр энергиясын болобу товар катары кабыл алууга үйрөнө албай жатабыз. Биз муну кандайдыр бир бекер келген нерсе катары карайбыз. Бирок бул элдин да күнөөсү эмес деп ойлойм. Бул дал ушул коммуникациялык, инфраструктуралык маселелердин баары тең бир колго топтолуп, борбордоштурулуп калган үчүн дагы элде ушундай мамиле бар. Дегеним, эгер биз ушул нерселерди көрөк жеке тараптарга берсек, жеке тараптар кызмат катары көрсөтө баштаганда элдин дагы тарифке болгон мамилеси өзгөрмөк. Дегеним, ошол эле интернетти биз акчага сатып алабыз. Же болсо мобилдик байланышты акчага сатып алабыз. Бир күн төлөбөй койсоң өчүрүп коет, эч ким ага ызылдап арзан же кымбат төлөйм төлөбөйм деген маселе чыкпай эле баарыбыз жакшынакай колдонуп атпайбызбы? Бул жерде мына ошол өкмөт дагы ушул нерселерди жеке тараптарга көбүрөөк берсе, биринчиден тариф саясатына болгон мамиле өзгөрмөк, эл товар катары кабылдай баштамак, анын үстүнө анан эми билебиз сөздүн ачыгын айтканда мамлекет бул аксиома болуп калган нерсе. Эң чабал башкаруучу. Мамлекет башкарган кандайдыр бир ийгиликтүү ишкана же болбосо бир тармакты көргөн жерибиз жок да. Коммерциялык жоготуу, техникалык жоготуу деп канчалаган коррупциялык схемалар дагы иштеп жатат да ошол мамлекеттин колунда болгон ишканаларда. Андыктан тескеринче мамлекет өзүнүн бул тараптагы катышуусун азайтып, көбүрөөк жеке тарап менен кызматташып, көбүрөөк бизнеске мүмкүнчүлүк берсе балким туура болмок. Ооба, мен деле сизге кошулам. Себеп дегенде буну жеке тараптарга берсек, тариф саясаты өзгөрөт. Ошол эле учурда мамиледе өзгөрөт. Анан мисалы үчүн башка бул Орто Азия өлкөлөр эмес, башка Европалардагы өлкөлөрдү карай турган болсок, ал жерде көбүнчөсү элдер өздөрү эконом кылып жашайт. Эмне үчүн? Себеп дегенде тарифтер кымбат. Ошол эле суу болсун, ошол эле электр энергия болсун, ошол эле отопление болсун, кымбат болгон үчүн алар аябай мындай экономдоп жашашат да. Өкмөт азыр кайрыла айтып жатпайбы, мамлекеттик бюджеттин эсебинен мини ТЭЦтерди курабыз, ТЭЦ книжке киргизебиз деп. Баягы системаны жаңылоонун ордуна эски эле системаны кайра кайра эле оңдоп, түздөп эле мындай баягы кулайын деп калган тамды болбой эле туш туштан мындай оңдогонго аракет кылып аткандай маселе да, кулайын деп калган тамды түрттүрүп салып анын ордуна жаңы там курат да. Биздики болсо ошол кулайын деп калган тамды кайра кайра болбой эле оңдойбуз деген аракет жүрүп жаткандай да. Ал дагы өтө орчундуу маселе. Себеп дегенде бул эми чоң бир саясат да, багыт мамлекет мисалы үчүн ошол жеке ишкерлерге көрсөтүп, ошол жеке ишкерлерге багытын көрсөтсө, ошол жараша сиз айткандай тиги тарифтерден болгон техникалык жоготууларга кетирген акчалардын баардыгы үнөмдөлмөк да. Сиз айтып аткан тиги ТЭЦ азыр экини дагы жүргүзөбүз деп атышат, тиги модернизация болот деп атат. Мисалы үчүн бул аябай чоң бир неме керектирген, каражат керектирген маселе да. Бул тармакта мен ойлойм, модернизациядан кийин дагы ушу тариф саясатын алмаштырып, бирок бул өзгөчө бир объект болгон үчүн жеке тараптарга берүүчү бир аз кыйын болот го деп ойлойм да. Эгерде биз баягы мини ТЭЦтерди куруп баштасак, мини ТЭЦтердин курулушуна аябай көп акча талап кылынат да. Анан бул ТЭЦтер кайсы энергия булагы менен иштейт? Көмүр колдонобузбу же газ колдонобузбу? Газ колдонсок кымбат чыгат.
газ бир жагынан кымбат албетте, экинчи жагынан бул ошол эле газ саткан өлкөлөрдөн болгон чоң саясий экономикалык козгарандылыкты Ош Петер күчөтүп жатат да, биз газификация саясаты жүрүп жатат, бирок анын артындагы геосаясий жагдайдан алып караганда Кыргызстандын пайдасына болбой калышы толук ыктымал. Бул көп өлкөлөр өзүнүн биринчиден баягы климаттык өзгөрүүлөргө жараша, экинчиден дүйнөдө болуп жаткан соңку согуштук аракеттерден улам газ сыяктуу энергия булактарынан болгон козгарандылыкты азайтуу үчүн азыр өнүккөн мамлекеттер көбүрөөк альтернативдүү энергия булактарына басым жасап жатышат да. Мен азыр соңку эле бир статистиканы окуп калдым. Германия мисалы үчүн бүгүнкү күндө энергиянын 50% күн жана шамалдан алып атат дейт. Кыргызстан эми күнөстүү өлкө. Бизде жылына 300 күн тийип турат. Бул тармакта бизде ушул жашыл энергия багытында потенциал абдан чоң экени айтылат. Бирок эмнегедир биз ошону колдонууга эмнегедир көп кызыкпай эле, тескерисинче башка өлкөлөрдүн күрөң ресурсуна болгон көз карандылыгыбызды ого бетер күчөтүп жаткандайбыз да. Ооба, бул жерде ошол системалык мындай көз караш болгондо бизде азыр көпчүлүгү айтып атпайбы, атомдуу станция куруш керек, анан тигиндей мындай деп. Мен ойлойм, Кыргызстан үчүн атомдуу станциянын вообще кереги жок да, мисалы үчүн. Биз менин оюмча ошол баягы жашыл технология менен ошол эле ГЭСтерди көп курсак болот. Анан ошол эле тиги кичинекей райондорго, мисалы үчүн, ошол жылуулук багытында иштеген чоң котельнерди курсак болот. Азыр жаңы гибридный системаларга өтүшүбүз керек да. Тиги азыр ошо тепловой насостор келип атат, күндүн энергиясынан колдонгон эмеге геотермальный энергия деген бар. Ошолорду колдонуп ушул тариф саясаты менен чогуу баардыгын бир алып кетиш керек болот да. Ошондо бир жыйынтык болот да. Ансыз сиз айткандай тиги бекер сыяктуу болуп атпайбы? Мисалы үчүн 100 квадрат, 150 квадратка 2300 сом төлөйт да, дотация менен чогуу жылуулукка да. Бул деген сөз биздин берген жылуулукка салыштырмаганда 3 эсе 4 эсе арзан деген маанини билдирет да. Ошон үчүн көп учурда жеке компаниялар азыр баягы кыйналып турган учурда, чынын айтканда именно могу жылуулук берген компаниялар бир аз оор абалда да азырчы. Ал арада эл аралык энергетика агенттиги жакынкы 3 жылда кайра жаралуучу булактардан алынган электр энергиянын үлүшү кескин өсүп, ал эми мунай, газ, көмүр баштаган күрөң энергиядан болгон көз карандылык азаят деп прогноздоду. Мисалы, Германия электр энергияны дээрлик жарымынан көбүн күн, шамал сыяктуу альтернативдүү булактардан алууда. Күн, шамал, суу, толкун, биоташтандылар. Мунун баары жашыл же кайра жаралуучу энергия булагы. Кайра жаралуучу энергия булагы деген эмне? Бул алды менен айлана чөйрөгө терс таасир тийгизбей турган жана түгөнбөс жаратылыш булактарынан алынган энергия. Азыр дүйнөдөгү жалпы энергиянын 80% жакыны биринчи булактардан алынат. Аларды адатта күрөң энергия булактары деп аташат. Булар газ, нефть жана көмүр. Күрөң энергия глобалдык климаттын өзгөрүшүнө эң чоң салым кошуп, глобалдык парник газдарынын эмиссиясынын 75% ашыгын жана бардык көмүр кычкыл газынын эмиссиясынын дээрлик 90% түзөт. Эл аралык энергетика агенттиги жакынкы 3 жылда кайра жаралуучу булактардан алынган электроэнергиянын үлүшү кескин өсүп, ал эми күрөң энергиядан болгон көз карандылык азаят деп прогноздоду. Дүйнөлүк энергетика СО2 эмиссиясынын алдыңкы булагы жана бул тармак 2040 жылга карата таза нөлдүк эмиссияга жетише турган биринчи сектор болушу керек дейт эл аралык энергетика агенттиги. Бул 2030 жылга чейин шамал жана күндүн энергиясы дүйнөлүк электр энергия өндүрүүнүн 41% жетиши керек дегенди билдирет. Дүйнөлүк электр энергиясын өндүрүүдө кайра жаралуучу энергия булактарынын үлүшү 3 жылдын ичинде эле 29% 36% чейин өсөт деп прогноздолууда. 2010 жылы эле дүйнөдөгү электр энергиянын 40% көмүрдөн алынса, бул көрсөткүч азыр 36% түшүп, ал эми 2025 жылга карата 33% чейин төмөндөйт деп прогноздоодо эл аралык энергетика агенттиги. 2025 жылга карата дүйнө боюнча электр энергиянын 21% газдан алынса, 10% атомдук энергия камсыз кылат. Кайра жаралуучу энергия булактары боюнча Кыргызстандын потенциалы чоң. Өлкө суу, күн жана шамал энергия ресурстарына бай. Бул Capital командасы даярдаган бизнес обзор болду. Дүйнөдө жана аймакта болуп жаткан экономикалык тренд тенденцияларга биз менен көз салыңыз. Ишиңизге ийгилик!